Саламатсыңар гой. Экинчи сабагыбыздын темасы тереңдетилген үйрөнүү интуициясы. Негизи мындан алдыңкы видеороликте сиздерде байкагандай, адамдын мээсиндеги нейрондорду өзгөчө ушул компьютер жаатында, компьютер технологиялары жаатында колдонгонго же болбосо ушул процесстерди имитациялоого аракет кылуу натыйжасында ортого чыккан бир технология тууралуу сөз кылып жатабыз. Ошо тереңдетилген үйрөнүү жана нейрондук тармактар деп, ошо нейрон аталышы дагы ошо биздин мээбиздеги жайгашкан клеткалардан, нейрондордон түзүлгөн. Андыктан негизги интуиция дегенибиздин себеби ушул адамдын адамга таандык болгон интуиция же болбосо туюнуу касиетибизди ошо өзгөчө компьютер тарабынан дагы ушул маалымат иштетүүдө же болбосо бир жыйынтык чыгарууда да колдонулуусу максат коюлган десек болот. Анан кийинчерээк ушул интуициянын негизинде көбүн эсе адам заты бир нерсенин тажрыйбасынын жана интуициясынын негизинде ушул жашоосун жүргүзөт десек болот. Анан ошол тереңдетилген үйрөнүү интуициясы негизи акыркы мезгилдерде ортого чыккан бир терминология. Ошонун негизинде мүмкүн болушунча ушу жасалма интеллект темасында да камтыгандай тар интеллекттен компьютер жасалма интеллектинин жалпы интеллектке өтүшүн камсыз кылуу аракети десек да болот. Негизи Альберт Эйнштейндин сөзү менен баштайлык, чынында бир адам үчүн баалуу болгон бир эле нерсе бар дейт, бул интуиция же болбосо туюм десек да болот. Эми адамга таандык жана адамды адам кылган касиеттеринен бирөө деп эсептейбиз. Негизи интуиция бизге таандык ушу туюм сезимин, анткени баарыңыздар билесиздер, өзгөчө мисалы энелик сезими ушул интуиция жана туюмдун негизинде түзүлөт десек болот. Бирок муну математикалык бир модель менен дагы түшүндүргөнгө аракет кылуу, башкача айтканда компьютер тармагында дагы ушул интуиция касиетинин колдонуп кийинчерээк ушул адамга таандык болгон кээ бир түшүнүктөрдү да компьютер тарабынан аткарылуусу аракети тереңдетилген үйрөнүүдө интуиция же болбосо тереңдетилген үйрөнүү интуициясы деген жаңы бир түшүнүктү ортого чыгарып атат. Ушул сөзүмдүн да башында айта кеткендей, негизги максат жасалма интеллектти жалпы интеллект же болбосо адам сымал интеллектке жетүүсүн камсыздоо. Аны эми эң биринчи аракеттер мындан алдыңкы сабактарда да токтолгонго аракет кылдык элек. Билесиздер, 1950 жылдары ортого чыккан бир түшүнүк бар эле, перцептрон. Перцептрон ушул адамдын мээсинин имитациялоонун эң алгачкы аракети. Перцептрон ошондо адам мээси тарабынан маалыматты кабыл алууну математикалык же компьютердик модели десек болот. Ушул адамдын мээсиндеги ойдун жүрүшүн же болбосо ойдун натыйжалануусун, ойду чыгаруу касиетибизди, мүмкүнчүлүгүбүздү компьютердин дагы мүмкүнчүлүктөрүнө өткөрүп берүү, башкача айтканда ошол компьютердин түшүнө тургандай тилине бир моделге отургузуп, анан ошону өткөрүп берүү аракети эле ошонун негизинде көптөгөн иштер, көптөгөн аракеттер жүргүзүлгөн. Ошо алардын эң алгачкысы 1950 жылдары ушул перцептрон түшүнүгү менен Розенбалт деген бир илимпоздун эң алгачкы ошол илимий макаласы менен ортого чыккан десек болот. Анан кийин бул эми акыркы мезгилдерде өзгөчө нейрондук тармактарда перцептрон түшүнүгү дагы эле уланып жатууда, бирок математикалык моделде жүргүзүлөт. Бул жакта сиздер көрүп турган сумманы жүргүзгөн функцияны үстүнө алган ушул жашыл айлампа менен ортого иллюстрацияда көрсөтүлгөн бөлүк негизги перцептрон болуп эсептелинет. Бул эми эң примитивдик түрдө нейрондук тармактын көрсөткүчү десек болот. Албетте, бир эле перцептрон менен же болбосо бир эле маалымат кириши менен
Бир эле маалымат жыйынтыгы менен чектелбейт. Мындан алдында сабакта токтолду керек, тереңдетилген үйрөнүү деп аталган себеби ушундай перцептрондордун санынын кээ бир учурларда миллиардтарга жетүүсү болушу ыктымал. Андыктан бул абдан татаал процесс. Бирок бул жакта эң примитивдик түрдө негизги түшүнүктөрүн ошо маалыматтардын кирүүсү X символу менен берилген маалыматтар киргизилет жана ошол киргиз маалымат кирген жактын өзүнө таандык бир салмагы болот. Бул салмакты дагы W символу менен беребиз. Кийин ушул салмак менен X'тин ортосундагы байланыш матрицалык эсептөөлөрдүн негизинде бул жакта суммаланат дагы бизге Y символу менен дайым өзгөчө ушул нейрондук тармактарда ушул X тамгасы, X символу башкача айтканда кирилген маалыматты W тармагы ошол кирилген маалыматтын салмагын башкача айтканда ушул биз түзүп аткан нейрондук тармакта кирилген маалыматтын канчалык таасирдүү экенин белгилеп кетүү. Анткени ушул маалыматтардын таасирин кийинчерээк өзгөртүүлөрдүн негизинде биздин акырында чыга турчу жыйынтыкты тагыраак жыйынтык чыгаруусун камсыздообуз мүмкүн болот. Y тамгасы болсо дайым бизге ушул нейрондук тармактарда бир жыйынтыкты көрсөтөт. Бул иллюстрациядан негизги ортого чыгара турчу сабагыбыз ушул символдорду билүү, символдорду таануу десек болот. Анан классикалык бир перцептрондон сөз кылды. Классикалык перцептрондо сиз азыркыга чейин биз билген жыйынтык 0 жана 1 гана саны менен берилиши мүмкүн. Бу классикалык перцептрондо. Башкача айтканда бир мындан алдыңкы слайдка кайта турган болсок, ошондо X1 салмагы менен көбөйтүлүп, же болбосо матрицалык түйдө көбөйтүлүп десек болот. Бул жакта чогулгандан кийин бул перцептрондон чыга турчу Y 0 жана 1 гана санына же болбосо натыйжасына ээ болушу мүмкүн. Муну дагы бул жакта балким чийсек оңоюраак болот болуш керек. Эң акырында классикалык түрдө иштей турган перцептрондо бул сумманын натыйжасында биздин функция эки эле натыйжа бериши мүмкүн. Биринчиси 1, же болбосо 0. Сиздер да билгендей бул эмнени түшүндүрөт? Ооба же жок. Бул кийинки этапта бул перцептрондон чыккан маалымат колдонулсунбу же колдонулбасынбы дегенде, же лампочка күйдүсүнбү же күйбөсүнбү, кийинки этаптарда бул перцептрондун ролу же болбосо таасири ушул чыга турчу жыйынтыктын негизинде уланат. Эгерде 0 чыга турган болсо, демек бул кийинки процессте жүрө турчу нейрондук тармактардын эсептөө процессинде 0 деген таасирди көрсөтөт. Эгерде 1 деген жыйынтык чыга турган болсо, кийинки процесстерде албетте таасирин тийгизет дагы. Мындан кийинки чыга турчу жыйынтыктар ушул чыга турган 0 жана 1 жыйынтыгына байланыштуу экенин көрсөтөт. Бирок өзгөчө адамдык интуиция дедик белек, биздин темабызга кайра кайта турган болсок, нейрондук тармактардагы интуиция дедик элек. Адамдык интуиция көбүнесе билесиздер 0 жана 1 менен эле чектелип калбашы мүмкүн. Муну эми мындан алдыңкы сабактарыбызда өзгөчө логистикалык регрессия учурунда дагы бул темага кенен токтолдук элек. Нейрон мындан алдыңкы эгерде слайдка кайра кайта турган болсок, 0 жана 1 эмес, 0 жана 1дин ортосундагы бардык ыктымалдарды дагы камтый турган бир жыйынтык бериши мүмкүн. Эки эле жыйынтык эмес, ошол бир нерсенин болушу жана болбошу ыктымал натыйжасында ошондо 0.18 мисалы ыктымалдыгы бар, же болбосо 0.12 ыктымалдыгы бар деген натыйжа бериши мүмкүн. Бул эми 0 жана 1 эле деген натыйжадан тышкары бул перцептрондун кийинки процесстерге канчалык таасир тийгизери тууралуу кененирээк бир спектр берип жаткан маалы десек дагы болот. Андыктан бул биздин күнүмдүк жашоодогу
жоопторго жакыныраак бир жооп десек болот. Эми логистикалык регрессияда да токтолду келе, бирок бул эми иллюстрация дагы жакшыраак чагылдырат болуш керек ушу айтып аткан оюмду. Сиздер көрүп турган сол жактагы көрсөтүлгөн иллюстрация бул классикалык түрдөгү персептрондун ортого чийген регрессиясы десек болот. Ошондо чекиттерди ушул кайсыл зонада жашылыраак жашыл чекиттер көбүрөөк экенин, кайсыл зонада кызылдар көбүрөөк экенин деп ортодо бир функция, ортодо сызылган сызыгы бул функциясы болот, функция сызыктыр. Ошондо эки эле натыйжанын негизинде бөлүп жатат биздин функцияны. Башкача айтканда кызыл жана жашыл зона деп эки зонага бөлүп атат. Бирок эгерде сигмоидтук негизде бир персептронуңуз боло турган болсо, сиздер байкагандай жалгыз эле 0-1 эмес. Бул жакта ошондо эки эле жооп болуп атат. Ошондо мына 0 же болбосо бул 1 экен, 1-0, 1-0-5 эмес. Негизи бул жакта 1 десек болот, 1. Эки эле жыйынтыктын ортосунда бир айырмалоо функциясы камтылган. Бул жакта болсо сиздер байкагандай функция сызыктар, функция сызыктары өзгөчөлүктөргө айырмаланып, эң кызылдардын эң көп болгон зонасы, кызылдар менен жашылдардын аралаш болгон учурлары деп өзүнө бир көпчүлүк түрдө күнүмдүк жашоодо биз дуушар болгон сценарийлерди же болбосо жашоо шарттарына жакыныраак бир натыйжа берди десек болот. Кайрадан кайталай кете турган болсок, ошондо персептрон, классикалык персептрон эки эле натыйжа берет дедик. Ошондо 0 жана 1. Сигмоида нейрону деп атайбыз муну. Сигмоид нейрон бул логистикалык регрессиянын негизинде ортодо ошо 0 гана 0 менен 1 эмес, ошол бир канча ыктымалдуулук болсо, ошол ыктымалдуулуктардын бардык мүмкүнчүлүгүн камтыганга мүмкүн. Сиздер кайра жасалма интеллект темасында кенен токтолгонбуз бул темага дагы. Негизи 1980-ci жылдар эле ортого чыккан бир түшүнүк эле десек болот. Муну эми компьютердеги эсептөө иштерин мүмкүн болушунча адамдын күнүмдүк жашоосуна жакындаштыруу аракети десек болот. Бул мисалы сиз суунун астына колуңузду алып келгенде бир суроо болушу мүмкүн: суу муздакпы дегенде эки эле жооп болуп калышы мүмкүн. Ошондой муздак же ысык дешибиз мүмкүн. Ооба, муздак же муздак эмес дешибиз мүмкүн. Ошондо эки эле жооп 0 жана 1 болушу мүмкүн. Же болбосо суунун муздактыгы же ысыктыгы кандайдыр бир спектр болушу мүмкүн. Бир эле эки эле жооптон эмес, бир канча жооптон тура турчу бир жашоодогу кубулуш десек болот. Суу жалгыз эле муздак, жалгыз эле ысык болбойт. Ортосунда дагы ар кандай башка ыктымалдар дагы бар. Андыктан муну бүдөмүк логикада биз ошондо суу муздакпы дегенде ооба же жок эмес, ооба же жок жообу буль логикасы болуп эсептелинет. Ошондо Джордж Буль деген математик илимпоз атынан аталган логика кийинчерээк муну компьютер жаатында суу муздакпы дегенде абдан муздак деген 0.9 болушу мүмкүн, орточо муздак десеңиз 0.5% болушу мүмкүн, же жылуураак экен бул суу дегенде ошондо 0.2 болушу мүмкүн. Муну көбүнчө бүдөмүк логика же болбосо фази логик деген Лютфизаде деген математик илимпоз тарабынан ортого чыгарылган. Бул жакта негизги максат бул логикалардын, эки түрдүү логиканын өзгөчө фази логик бүдөмүк логикасынын негизинде сигмоида нейронуна окшош логикага кайта турган болсок, негизги максат биздин күнүмдүк жашоодогу биздин жашоо шарттарына компьютердин эсеп чыгаруусун, эсептөөсүн жакындатуу. Сиздер билгенде компьютер 0 жана 1 эки эле ыктымал үстүнө, ооба же жок же on off күйгүзүлгөн же өчүрүлгөн эле ыктымалдардын ортосунда эсептөө жүргүзгөн үчүн
Биз каалагандай жасалма интеллекти, интуициясында биз каалагандай жыйынтык чыкпай калышы мүмкүн. Андыктан бул жакта негизги аракетибиз компьютердин ичинде эсептөө иштерин адамдын күнүмдүк жашоосундагы дуушар болгон ситуацияларга же болбосо дуушар болгон акыбалдарды мүмкүн болушунча компьютерге түшүндүрүп берүү, өткөрүп берүү аракети. Эми биз мындан алдыңкы сабактарыбызда да бул мисалга кенен токтолгонго аракет кылганбыз. Өзгөчө финансы тармагында бул бүдөмүк логика же болбосо сигмоида нейрону кенен колдонулуп келет. Ошол жаатта иштелип чыккан бир программалык аппаратта анткени натыйжаны бир эле натыйжа эмес, бир канча түрдүү натыйжанын негизинде иш алып баруу зарыл болуп калышы мүмкүн. Бир банк үчүн мисалы бир кардар ишенимдүүбү дегенде кардарларын эки эле типке 50% ортосунан бөлүп, ооба ишенимдүүлөр булар, ишенимсиздер булар деп бөлүп коюусу банктын ишин же болбосо финансылык бир институттун ишин оор кылып коет. Андыктан булар дагы өзүнүн ишин жүргүзгөндө ошол машинанын үйрөнүүсү жасалма интеллект негизинде программалык аппараттар иштеп чыкканда ишенимдүү кардарбы дегенде булар дайым ортодо ыктымалдуулук үстүнө ошол рискти башкаруу жаатындагы ыктымалдуулук үстүнө көбүнчө иштерин жүргүзүшөт десек дагы болот. Ыктымалдуулуктан бул жакта негизги максат албетте өздөрүнүн ошол учурдагы банкты жүргүзүү учурундагы рисктердин көлөмүнө жараша мисалы кардарлардын санын көбөйтүү эгерде негизги максат болсо ошондо рискти көбүрөөк алып ишеними азыраак болгон кардарларга дагы мисалы насыя берүү учуру катталышы мүмкүн. Андыктан негизги бул жактагы идея эмне болуп атат, ошондо финансылык институттар же болбосо банктар кардарларын эки эле группага бөлгөнгө аргасыз кылуу машинанын үйрөнүүсү болсо, анда мындай машинанын үйрөнүүсүн мындай финансылык институттар колдонмок эмес, ушул сигмоида нейрону же болбосо бүдөмүк логикасынын негизинде эми программалык аппараттар кардарларды кадимкидей бир канча группаларга бөлгөнгө мүмкүнчүлүгү бар. Ошондо кадимкидей эгерде шкала түзүлө турган болсо, ушул шкалалардын негизинде кийин банктын өзүнүн кассасындагы же болбосо портфелиндеги тыйынын чогулган каражатынын көлөмүндө ушул шкаланын ичинде өйдө төмөн дайым жылып турганга мүмкүнчүлүгү бар. Ушул машинанын үйрөнүүсүнүн негизинде иштеген, машинанын үйрөнүүсү принцибинин негизинде иштеген программалык аппараттар тереңдетилген үйрөнүү нейрондук тармактардын жардамы менен жакшы бир натыйжа же болбосо рискти башкарууда ушул финансылык институттарга, банктарга жардам берет деген бир мисал менен ушул машинанын үйрөнүүсү же болбосо тереңдетилген үйрөнүүдөгү нейрондук тармактардагы интуиция темасын көтөргөнгө аракет кылдык. Эми бул жакта негизги максат интуиция адамга таандык болгон интуициялык сапатты мүмкүн болушунча ошол машиналарга да таанытуу аракети десек болот. Анда ушуну менен тереңдетилген үйрөнүү интуициясына арналган сабагыбызды аяктайбыз. Кийинки сабактарда